ал эми азыр мисалы үчүн бактылуулук ошол үй бүлөдө күйөөсүнө милдетин так аткарып ыраазычылыгын алып деп атпайсызбы анан турмуштан жолу болбой калган эми тилекке каршы ошондой айымдарыбыз бар да алар бакыттаны кантип издейт да албетте айтып атпайбызбы турмуш турсаң муш жейсиң деген ал муш қаяқтан келери белгісіз и аллахтын бізге жазған тағдыры бар сыносы бар бірақ биз көтөрө албай турган жүктү жүктөбөйт биз көтөрө албай турган сыноону сыноо менен сынабайт да алла ошол эле учурда ошо аллахтын жазган биздин энебиздин курсагында экендигинде эле жүз жыйырма күндүгүбүздө жазылган тагдырыбыз бар ал тағдырды әлбетте дуа менен садақа менен өзгөрткүлө дейт кантип өзгөртөт алла таалам билүүчү зат алдын ала ошо дуба кылаарыбызды билгендиги үчүн даг ошол нерсени жазып а бирок мындай чындап эле сиз айткандай жалгыз бой энелер турмуштан жолун таба албай калган энелер дагы азыр күнүбүздө толтура алар дагы бул ислам келгенге чейин деле ислам доорунда деле ыйман ыйман менен жашап жаткан үй бүлөлөрдө деле кездешиши мүмкүн кездешиши мүмкүн бул эң биринчиден эле эмнеден десем балким ошол бактылуу үй бүлө болуунун сырларын толук билбегендигинде болушу мүмкүн же болбосо ата эненин зордоосу менен дагы бул үй бүлөлөрдүн бузулушу болуп атат же болбосо ошол жанагы айткандай эле бакытты күтүп жата бергендигибизде болуп атат бакыт үчүн аракет кылбагандыгыбызда болуп атат балким убагында мен айтамда да берілбей қалған минуталарды біз анан кейін, сааттап қылымдап, жылдап айлап издесек тағы таба албай қаламыз әрбір уақыттың әрбір мүнөттің өзінің не баалуулугу бар кээ бирки эжелер келет ушинтип мен ушинтип эме болбой калдым ажырашканы баратам деп анан дартын угуп келсең убагында бериле турган көңүл берилбей қалған. убагында бериле турган сүйі берилбей қалған. керек эркек жақтан, керек аял жақтан. анан убагында ә, баягы ә, бурула турган көңүлдөр сүйүүлөр мүнөттөр жоготулган дагы анан кийин аны издеп баштап атабыз а а үй бі бүлө кургандан кийин мен ойлойм ар бир мүнөтүнө кылдаттык менен мамиле кылыш керек кандай жубай болом кандай эне ә, ә, болом кандай келин болом деп алдын ала максат коюп чыгыш керек бул турмушка анткени жана айтып атпайбызбы турмуш деген татаал даңгыр жол деп айтып атышат бийик ашуу деп атат ошол ашуулардан өтүш үчүн сөзсүз түрдө эмне болот ар кандай ташка урунабызж жамгырда калабыз ар кандай түйшүк түрдүү түйшүктөрү болот баягы айтат го аккан суудагы суудагы суу качан бышат дейт качан гана таштарга урулганда дейт да а таштарга урулушу да оңой эмес да бул сыноо демек бактылуу үй бүлө болуш үчүн дагы ошо бактын табыш үчүн дагы кээ бирки сыноолорго туруштук бериш керек болот айла жок анан ошонун артынан сабыр түбү сары алтын деп коет го үй бүлөнүн башы сабыр дейт да негизи ыймандын деле башы сабыр анан үйдө сөзсүз түрдө бактылуу болуш үчүн үч с тамгасы өтө маанилүү дейт да сабыр сый анан сүйүү дейт ушул үчөө бирге болуш керек дейт эгерде ошол сый менен сүйүүдөн дагы эң маанилүүсү сабыр деп атат миң сүйгөнү менен деле эгер сабыры жок болсо ажырашып кеткендер толтура э миң сыйы болгону менен деле сабыры жок болсо себеби сабыр баардык нерсени чечет экен да ыймандын башы дагы сабыр деп атпайбы ошон үчүн үй бүлө бактылуу үй бүлө болуш үчүн кече эле бир эже жазып атат мен дейт турмуш курдум дейт бирок ә, баягы жолдошум ә, азыр убактылуу ә, ажыраштык дейт mm -hmm. ажырашкандан кийин жолдошум турмуш куруп алды дейт эми дейт кайра кайтып келем деп атат дейт бирок тиги ә, аялыңчы алган аялың эмне болот десем аны таштап кете берем деп атат дейт mm -hmm. да анан убагында мени дагы ошентип таштап кеткен дейт мен тиги аялга дагы боорум ачып атат мен эмне кылайын дейт да мага кайтып келем деп атат дейт анан мен айттым кечиресиз эжем дедим азыр негизи пайгамбарыбыздын сөзі бар өзүңө каалаганды башка бир мусулман бир тууганыңа кааламайын ыйманың толук болбойт деген эгерде сиздин ошо башыңызга келген сыноону ал бир тууганыңызга ал деле ә, бир мусулман катары бир инсан қатары бир туғаныңыз. сиздин абалыңызга түшпөшүн кааласаңыз бир момун мусулман катары сиз эмне кыласыз сабыр кыласыз айла жоқ, сабыр кыласыз анан келіп, жашайм деп болса, болсо үч баласы бар экен балдарыңыз үчүн эң жаман баласы үчүн чоң бир энциклопедия балдар үчүн бар, бир керек болот алата. ата сабыр кылышыңыз керек болот айла жок турмуштун агымында сабыр кылып ал аялы менен жашоого да уруксат берип жашабашка аргаңыз жок бул албетте айтып коюу оңой бирок жашаш кыйын ал учурда бирок ошентсе дагы тиги аялды дагы өзүнүн абалына түшпөшүн каалап каалаган болсоңуз ушундайга барышыңыз керек десем эже чындап ыйлады албетте муну баягы айтып атпаймынбы жаш жашоо кыйын айткан менен бирок үй бүлө бактылуу болуш үчүн сөзсүз түрдө сабырдуулук өтө маанилүү азыркы учурда эмне пайгамбарыбыздын доорундагы аялдарынан күнөсөг аялдардын кемчиликтери эмне болуп атат десе азыр күнүбүздө ошо хади энебиздин сабырдуулугу жетпей атат э хади энебиздин жоопкерчилиги жетпей атат убагында хади энебиз мисалы үчүн күнүнө ошол кырктан ашып калганына карабастан азыр биз мисалы үчүн кырктан аштык бир аз бир аз жумушка чарчап калып атабыз хади энебиз күнүнө жети жүз сегиз жүз метрден жогору дейт хира үңкүрүнө пайгамбарыбызга эки миңден ашуун кадам ташташ керек болуп күнүнө пайгамбарыбызга хира үңкүрүнө тамак ташып турган ә? ошол меккенин ысыгында э а бирок ошол жоопкерчилик ошол сабырдуулук күнүбүздө бизде жок болуп баратат ә күнүнө жолдошубузга болгон ә, баягы ә, жоопкерчилигибизди аткара албай атабыз балким ошол нерселер бар күнүбүздөгү фатима энебиздин уяттуулугу жок болуп атат күнүбүздөгү аял затында mm. фатима керек болсо дейт ә, ушундай дуба кылган дейт менин жанымды ә, аллахым кечиндеси караңгы түндө алса экен деп mm. и қа, мени ушул караңгы түнү коюлуусун суранам деп суранып кетчү экен да а эмне үчүн десе мен кепиндин ичинде болсом дагы эркектердин үстүндө кетиштен уялам депчи караңыз уяттуулуктун символу ошон үчүн кыяматта дагы дейт алла таалам периштелерге буюрат дейт периштелер көзүңөрдү жумгула уяттуулуктун символу фатима келе атат деп дейт күнүбүздө ошо фатима энебиздин уяттуулугу жетишпей атат күнүбүздө айша энебиздин илимдүүлүгү жетишпей атат э илим жагынан керек болсо сахабалар фатима энебизден эмне кылып атат илим алып атышкан күнүбүздө зейнеп энебиздин жоомарттуулугу жетишпей атат аял затында зейнеп ар тараптан жоомарт болгон кеек пайгамбарыбызга бир күнү аялдары келип ә, сурашат эмеспи я расулулла бейиште сизге эң биринчи кимибиз жолугабыз деп mm -hmm. десе, қи, қолдарын, неқуошад, өлке, дегенде колуңар эң узуну болгонуңар деп коет десе баякы аялдары түз түшүнөт дагы колдорун эмне кыла ашат өлчөй башташат дегенде баары бир зейнеп энебиз ушунчалык турмуш турпатынан узун аял болгон дейт колун эмне кылган дейт салыштырса зейнеп энебиздин қолы ұзын болады дейді да ошондо пайгамбарыбызм мен сілерге ал жағынан эмес жоомарттуулук жагынан қолы ұзын болгондор деп айтып атам ансыз деле зейнеп энебиз ошол доордун баягы бей бечаралардын энеси деген наамга ээ болгон дейт лакапка демек айта берсек ушундай мисалдарыбыз көп мисалы үчүн айш энебиздин чындап эле баягы илимдүүлүгүнүн жанында алдағы дагы садакасын ошол эле учурда пайгамбарыбызга болгон сүйүүсү э ә? булар күнүбүздөгү аял затында жетишпей аткан сыпаттардан деп билем аракет кылсак бирок биздин колубуздан деле келиши мүмкүн өкүнүчтүүсү албетте баягы доор алмашкан сайын кылым алмашкан сайын ыймандын алсыздашы пайгамбарыбыздын ыйманына сахабалардын ыйманын салыштыруу мүмкүн эмес сахабалардын ыйманына таабииндердин таабииндерге ттабииндердин ыйманын салыштыруу мүмкүн эмес алардын ыйманына күнүбүздөгү муундун үммөтүнүн ыйманын салыштыруу мүмкүн эмес бирок эч болбоду дегенде ошол жолдо аракет кылсак баягы хазрет отына отуна су суу емес пе анан сенің отың ошол чоң отқо сенің оозуңдагы су эмне болмок эле десе эч болбоду десе ошол жолдомун деп айтат го анын сыңары эч болбоду дегенде ошол ниетте кадам таштасак жоопкерчилигибизди толугу менен аткарсак үй бүлө маселесинде керек жубайлык керек энелик керек атуулдук керек қырғыздық кыргыздык өзүбүздүн намысыбызды сактоодо бул мусулмандык жоопкерчилигибизди аткарсак құдай буюрса ошо хади энелерибиздин даражасына жету алар менен бирге болуу мүмкүнчүлүгүбүз дагы сөзсіз түрде бар деп ойлаймын